Салаваттын берекесинен Алла кайгы, кыжалатчылыкты кетирет. Бирөө бирөөдөн кол узартып, мисалы, өткөргөн кайгы эч эле кетпейт да баштанчы. Эстеп эле кайгысын, кыжалатчылыгын кетире албайт. Жакын досунан үзүлгөн, жакынынан үзүлгөн, бала чака, ата энесин, башка кандай же болбосо бирөө кичине карызга батып калган, кайгы бар, кайгы басып алат. Же бирөө өзү кичине ден соолугу аз маз начарлап калган, же болбосо да ушундай бир проблема бар, же болбосо бирөө баардыгы нормально, дагы деле кыжалатчы. Таң кала турган ошол, баардыгы бар кыжалат. Ошону кетире турган күчү кайсыда экен? Салаватта. Күнөөлөр кечирилет. Ар бир салават айткан сайын сиздин күнөөңүз кечирилет, даражаңыз көтөрүлөт, Алланын сүйүүсүнө жогорулап кете бересиз, Аллага жакындай бересиз. Салават айткан сайын пайгамбардын шапаатына. Эртең кыямат күнү амал дептериңизден текшерилет: канча салават бар, канча салават амалыңызда. Кимдин дептеринде канчалык көп салават болсо, пайгамбарыбызга ошончо жакын отурат экен да. Кыямат күнү пайгамбар шапаатына ошончолук жакын болот. Ошон үчүн, иншалла, кайгы, кыжалатчылыкты кетире турган касиет дагы салаватта. Салаваттын кыскасын айтайынбы? Аллахумма солли аля сейидина Мухаммад. Бүттү. Мындан дагы оңоюраак көбүнчө айтып жүрөбүз: саллаллаху алейхи вассалам. Айтыңызчы: саллаллаху алейхи вассалам, саллаллаху алейхи вассалам. Айтып бериңиз, сиз периштелер алып кете берет. Бекер бекер убактыңызды кетирбеңиз. А бирөөнү күтүп атасыз, карап туруп, жөн эле отуруп салават айтып коюңуз. 10 жолу айтып коюңуз, сизге пайда, акыретиңизге пайда, кабырыңызга пайда. А жума күнү, жуманын түнү өзгөчө 300дөн. Пайгамбарыбыз айтып атпайбы: «Жума күнү мага салаватты көп айткыла», — дейт. Ошо көп, канча жолу көп дегенде, ошо аалымдарыбыз ушуну айткан да, 300 деген да. Бирөө эми маша кудайым берди, 1000 жолу айтып койду, охо, нары бери басып жүрүп туруп 2000ди айтып койдуңуз, 5000ди айтып койдуңуз, машалла, мубарак болсун, куттуу болсун, пайгамбарыбыз сүйүүсү артсын дейбиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүйүүсү, шапааты пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды сүйгөнгө жараша болот, аркасынан ээрчигенге жараша болот. Пайгамбарыбыздын сүйүүнүн белгисин каяктан билебиз десе, салават айтууңдан билебиз, сүннөттү аткарганыңдан билебиз дейт. Жөндөн жөн эле «пайгамбарды жакшы көрөм» дей берген ал болбойт. Ал иш кылыш керек. Кичине аз маз 300 салават айтыш керек болот деди. Төртүнчү күн жок, күн батты, все, башталды. Эгерде төртүнчү күндө киши салават айтып жатып алып, эртеси күнү багымдат бар да, жума күнү эртеси эле айтсаң болот. Эң жакшы жумага чейин айтып койгон сонун да, эң жакшы жумага чейин. Төртүнчү күнү түнү башталат, жумага чейин, машалла. Каф сүрөсүн окуп коюңуз, айтабыз, кудайыбыз керек.